Деги эле ата эне баланын алдында жоопкерчиликти алып атканда кандай нерселерди үйрөнө жүрүшү керек? Баланы мен мындай бир айтып кетейин, ушуну мен көп көңүл бурам да. Мисалы үчүн, мен кез кезде сурайм да. Вот бизде болезнь Гиршпрунга деген бир оору болот балдарда, өтө оор оору да, операциясы да оор, результаттары да анча мындай өтө жакшы деле болбойт, каерге барбасын. Ошолдо баланын туалетке барганын карап туруш керек. Анан кээ бир энелеринен сурайм да: «Бул бала канча жолу күндө барабы?» «Билбейм», — дейт. Менин оюмча, баланы где-то бир 10го чыкканча контролдоп туруш керек. Эми күндө эле барып эле унитазды карай бербеш керек, бирок хотя бы периодически карап коюш керек да. Вот даже элементарно, то есть кандай заңдайт, кандай зара кылат. Эми мен олдоксон эмес да, эми чын эле неме тил да, эл колдонуп, мочеиспускание, ошолоруна чейин башташ керек да мындай.